Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга ушу беш кашка кулун чыкты. Бияка бастырчы, нарака. Төрт бутак, узун кашка, жерде түстө экен жаныбар. Арка жактарын көргүлө, чатка аяктары жакшы экен. Кулун уже колго көнүптүр, жем чөп жетелешке көнүптүр. Жаныбарды карагылачы. Мынакей жаныбар. Бастырчы, чолоңдоосун, жакшы эле базар экен, базыктарын көрүп коелу. Мынакей жүрүшүн карагыла, туугандар. Буту колдору таза экен, шишиктери, чийилген жерлери, жыртылган жерлери жок экен. Жаныбар санеттери дагы толук экен, плотный тай экен. Азыр омуроозун көрсөтүп коеюн, алды жагын. Туяктары, төрт туягы тең таза. Бастырчы, ошол жака бастырчы. Чатка аяктарын көрөйлү баскандарын. Жорголору, жорго борго андай жок экен, жоргосу жок экен кулундун. Чатка аягын жакындан көргүлө. Кайтар, бастыр бер ошоко. Айт, жаныбар. Бияка бастырчы, бастыра бер. Кулундун баасы 75 000 экен, кеми бар дейт. Номерлерин жазып калтырабыз, туугандар, сурайсыңар. Эч ким, кайтара бер бияка, эч ким айткан баасына сатпайт. Муну базарда да кандай баага эч ким сатпайт. Ошон үчүн сурагыла, кемин кылышын, көңүлүнө туура келсе сатат, туугандар. Номерлерин жазып калтырабыз. Ушу бүгүн беш кашка болуп сатууда. Узундуктарын дагы көргүлө.